Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары, саламатсыздарбы? 25-июнь 2022-жыл, Бишкек шаары, Московский, Советский көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды билип беребиз. Каналды колдоп, лайк басып, подписаться кнопкасын басып коюңуздар. Эгер каттала элек болсоңуздар, коңгуроочуну басып койсоңуз, биз киргизип бараткан видео сиздерге тезинен барып турат. Анда эмесе, Абдил акча алмашуу жайынан баштайбыз. Биз тараптан видео, сиз тараптан лайк, комментарий, достор. Абдил акча алмаштыруу жайында: сатып алуу доллар 81, сатуу 82, евро 84,80 сатып алуу, сатуу 85,80, 1 орус рубль 1 сом 38 тыйын алынышы, сатылышы 1 сом 41 тыйын. Айыл банкты көрөбүз. 1 АКШ доллары сатып алуу 79,40, сатуу 80 сом 40 тыйын. 1 орус рубль 1 сом 36 тыйын алынышы, сатылышы 1 сом 50 тыйын. Айыл банк. Бренд акча алмаштыруу жай, көрүп алыңыздар. Талисман плюс. 1 АКШ доллар сатып алуу 81 сом 35 тыйын, сатуу 82 сом 35 тыйын. 1 орус рубль 1 сом 38 тыйын алыныш, сатылышы 1 сом 41 тыйын. Интер акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Престиж акча алмаштыруу жай. 1 Америка доллары сатып алуу 80 сом 70 тыйын, сатуу 81 сом 70 тыйын. 1 орус рубль 1,394 алыныш, сатылышы 1,424. Престиж акча алмаштыруу жай. Ихсан акча алмаштыруу жай. Түштөн кийинки курс валют, достор. Кырк акча алмаштыруу жай. 1 Америка доллар сатып алуу 81 сом 30 тыйын. 1 евро сатып алуу 84 сом 80 тыйын. 1 орус рубль сатып алуу 1,395. Бул обменка менен таанышып алыңыздар, туугандар. Евро ЛТД: 1 Америка доллары сатып алуу 81 сом 30 тыйын, 1 евро 85 сом алынышы, 1 орус рубль 1,394 алыныш. Бакай банкты көрөбүз, туугандар. Финка банк, күнгө ишемби, суббота күн. Сатып алуу 80 сом 50 тыйын доллар. Евро сатып алуу 84 сом. Рубль 1,38 тыйын. Финка банк. Достор, Капитал банкты көрөбүз. Сатып алуу 80 сом доллар, сатуу 81 сом. Евро сатып алуу 84 сом, сатуу 85 сом. 1 рубль 1 сом 38 тыйын алыныш, сатылышы 1 сом 50 тыйын. Капитал банк. Ата акча алмаштыруу жайын көрүп алабыз. 1 доллар 81 сом алынышы, сатылышы 82 сом. 1 рубль 1 сом 39 тыйын алыныш, сатылышы 1 сом 42 тыйын. Финанс кредит банк. Ушу менен видеону аяктайбыз. Ката кемчилик болсо, кечирим сурайбыз алдын ала. Доллар сатып алуу 79 сом, евро сатып алуу 83 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 36 тыйын. 25 июнь 2022 жыл, саат 14:08 өттү. Лайк басканды унутпаңыздар, туугандар.